Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Талас тургундары, Талас шаарынан Маяковский көчө менен Мира көчөнүн кесилишинен, ушул угловойдон ушул толук бүтө элек эки кабаттуу там сатыкка коюлуп атат. Мунун өзгөчөлүктөрүн айтып берейин, туугандар, мен сиздерге. Локация аябай жакшы жерде, Чыңгыз Айтматов көчөгө да жакын. Бул жакта центральный канализация, водопровод баары кошулган. Андан да өзгөчөлүгү, ушул угловойдо, бизнеске дагы өтө ылайыктуу. Бул жагына жашап, көчө тарабына бир бизнести кылсаңыздар дагы сонун участок, туугандар. Же болбосо мындай да варианттар бар, туугандар: ушул 7 сотукту экиге бөлүп да сатсак болот дейт. Көчө тарабын бизнеске, угловойду өзүнчө сатабыз дейт каалоочулар болсо. Ушул там жагын өзүнчө сатабыз дейт. Же болбосо кааласаңыздар, акчаңыздар болсо, чогуу эле сатып алып эле, бул жагына жашап, бул жагына бизнести кыла берсеңиздер болот. Огород жагын бир сыйра тартып берейин, андан кийин мен сиздерге баасын айтып коеюн. Мына, туугандар, двордун ичи. Бул жагында эски тамы бар. Бул жака деле азырынча жашай берсе болот. Ким эгер ушул жарты участокду өзүнчө бөлдүрүп алып, ушул эски тамда жашап тура берсе деле болот, биягына бизнес кылып. Бул жагында мынакей 9га 10,5 болуп ушундай салынган. Айнектердин баары көгүлтүр түстө караңгыланган, кирпичтен салынган, полторашка деп коебу. Ичи бүтө элек, ичине кирбей эле коеюн. Мына, кыскасы, туугандар, ушул тамды өзүнчө алсаңыздар болот, участокду өзүнчө алсаңыздар болот. Айткандай, туугандар, могу вагон да сатылат дейт. Жайлоого чыгып мал кармайм деп вагон издеп жүргөн досторго да ушул видеону жөнөтүп койсоңуздар, ушул вагон да сатылат экен. Баасына көңүл буруңуздар анда эмесе, туугандар. Баасы жалпы 100 000 доллар сурап атат, кеми болот дейт. Эгер ушул жартысын үйдү өзүнчө алам дей турган болсоңуздар, 65 000 доллар. Ал эми участокду өзүнчө бөлүп алам дей турган болсоңуздар, 35 000 доллар, кеми болот. Өзүңүздөр дагы соодалашып көрөсүздөр. Баасы чынында эле, туугандар, кымбат эмес, жакшы, туура эле баа коюлду. Өзүңүздөр да оюңуздарды жазыңыздар: ушул бурчка, угловойго кандай бизнес кылса болот? Комментарийге оюңуздарды таштап коюңуздар.